Эми пенсияны айымдар 58 жаштан эмес 60 жаштан баштап алышсын жана ошондой эле ар кандай жеңилдиктерди жоюп салалы деп бүгүн өкмөт жогорку кеңешке сунуштады. Депутаттар бул мыйзам долбоорун колдоп береби же жокпу алдыда жооп алабыз. Айымдардын жаш курагын көтөрүү боюнча сунушка мен колдобойм. 2 жаштан чоңойтуп койсо эле 58, азыр 55'ten 58 жаштан чыгат. Көп балалуу болсо 55'ten, болбосо 58 жаштан аялдар чыгат. Эми аны 60'ка жеткирип койсо эле 2 жыл менен маселе чечилип кетпейт. Менин сунушум ушундай, кааласа пенсияга чыксын дагы, пенсиясын алып отура берсин. Эгерде ден соолугу мүмкүнчүлүк болсо, акылы, тажрыйбасы, иштегенге бүт бардык жагынан төп келишип турган болсо, анда өмүр бою чогулткан тажрыйбасын пенсияга чыкпай туруп, айлык алып иштеп, өзүн дагы алаксытып, күч кубатын кайра дем алып, кайраттанып иштеп жүргөнгө мүмкүнчүлүк түзүп бериш керек. Пенсиялык возрастка жеттиң, сен пенсияга чыгып кеткин деп зордуктаганда токтотуш керек да. Себеби өмүр бою чогулткан тажрыйбасын кээде ден соолугу жакшы болсо, элге кайтарып бергенге эмне жетсин? Бул демилге бир аз бүгүнкү күндө кыргыз коомчулугунун талабына жооп бербей тургандай да. Пенсия маселеси өтө кылдаттык маселе. Өмүр бою киши мамлекеттик кызматта иштеп же башка кызматта анан өзү дагы өлөр өлбөс бир майда пенсия алат да. Анан аны дагы жашын көтөрүш керек же иштеп аткан пенсионерлерге пенсиясын бербеш керек деген менин пикиримде бүгүнкү замандын, учурдун, жагдайдын талабына жооп бербейт деп ойлойм. Мен дагы кээде угуп билип калам да өзгөчө массалык маалымат каражаттарынан. Кээ бирлери пенсияны 100 миң, 200 миң сом деп алат экен. Эмне кылган жакшылыгы үчүн? Жалпы жөнүнөн алар чоң кызматта иштеген кишилер. Мурда иштеп кеткен. Кыргызстанды оңдоп деле кетишкен жокко. Анан кайсы жакшылык үчүн ошо 100 миң, 200 миң сомду алыш керек да. Андан көрө ошол пенсияларды жоюп туруп, жөнөкөй врач болуп иштеген, өмүр бою мугалимдик кесипке өзүн муундарды тарбиялаган мугалимдерге берсе жакшы жыйынтык болот менин оюмчачы. Сүйүнүп да калат, Кудай да ыраазы болот. Эч кандай жанагындай возрастты көтөрбөш керек. Биз азыр реформа кылганда ал жакты эмес, башка багытта реформаны кылсак туура болот. Реформа дегенде кандай реформа? Мына накопительный система деп атабыз. Накопительный системада канча акча топтосом, керек болсо ошол акчаны бир заматта алып кеткенге уруксат берилсе, мына керек болсо ошол профсоюздан өмүр бою топтолгон профсоюзга төлөгөн нерсеңди жылына пенсияга чыгар да алып туруп башка мамлекетке барып эс алып киргенге шарттар түзүп бериш керек да. Мен жөнөкөй эле сөз менен айтайын, азыр горячий путевкалар берип $500 тегерегинде экен, а биз төлөп аткан жанагы профсоюзга анын баасы 2 эсе 3 эсе көбүрөөк. Ошону камсыз кылып берсин. Биринчиден бул мыйзам долбоор эмес. Мыйзам долбоор болуш үчүн биринчиден бул талкуудан өтүш керек. Азыркы учурда социалдык фонд болгон гана түшүп келаткан сунуштарды ортого салып кеңешип атат. Анын ичинде сиз азыр айтып аткан тиги айымдардын жашын 58'ден 60'ка чейин деген бул андай сунуш жок. Бул бир гана сунуш эмес, баягы мыйзам долбоору жок. Бул бир гана ошол мамлекеттик кызматтарда азыр билесиздер көп баягындай реорганизация болгондо пенсияга жиберип коюп атат. Ошондо айымдардан келип түшкөн, биз мамлекеттик кызматта иштейбиз, баягы тажрыйбалуубуз, 58'ден 60'ка чейин кылып жылдырып койбойсуңар, ушундай карап көрбөйсүңөр деген сунуштар келип түшкөн. Бул жалгыз гана мамлекеттик жана муниципалдык кызмат. Эч кандай мугалим, эч кандай врач, эч кимдерге бул таандык эмес. Ошону биз ортого салганбыз. Мыйзам долбоору жок, ошондуктан эч кандай кабатырланууга, баягы мындайча айтканда өтө эле мындай неме коркууга эчтеке жок, коркунуч. Бул азыр талкууланат, бир нече баягындай кереге кеңештер өткөрүлөт. Анан кийин ошонун жыйынтыгында баягы кайсыл сунуштар өтсө, анан кийин гана мыйзам долбоору даярдалып, ал мыйзам долбоору 30 күндө өкмөттүн порталына илинип, анда да талкууланып, анан кийин гана жогорку кеңешке алып кирет. Ошон үчүн мыйзам долбоорго чейин али алыс.